Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн Ноокендин камтериндебиз. Талант аканын жанына келдик. Буюрса, эки жакшы, линиясы күчтүү аттар мына сатууга коюлуп атат, достор. Талант ака, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кел, Жантара. Келдик. Ака, бул Тико. Тико урук. Буну мен YouTube каналыма тарткам буну. Сизге келип калыптыр да? Мага келип калды. Досум добочу, бул бир жыл мурун алган эле өзүчө. Бир жыл мурун алып, былтыр айгырга коюлду бир жыл. Айгыры жакшы. Жети кошкон бээге койсо хам үйрүп кетет да. Айгыр өтө күчтүү. Жакшы. Анда бунун маалыматын биринчи жашынан баштайлы, ака. Жашы 3 асый. 3 асый. Жаз болду же 4 да. Жаз. 4. Жакшы. Бою канча чыгып калат, ака? Бою ушу бир Жакыныраак келиңчи. Бою 1.55 болуп калса керек. 1.55 чамалуу, а? 1.55. 1.50нин үстү да. Ооба, бул аттын маалыматын мен дагы жакшы билем. Тиконун акыркы балдары, ака. Ошо. Эми кудай кааласа, баардык далилдери бар да. Далилдери бар. Улагы деле жакшы. Былтыр кышта улакка чабып, клиенттер келгенде о чоңкулга бербей коюшкан. О эмеси көпчү, көбүрөөк эме кылышып. Бүгүн кандай баа коесуз? Сиз дагы чоң баа Жок, койбойсузбу? мен бүгүн жөн эле коем. Жөндү коесуз. Жөн эле келди да бизгечи. Аттын мурунтан кичине билгени үчүн алдык да. Ооба. Ишеничтүү. Мынакей, достор, аттын кабак башы. Тико жаныбар. О, Тико дагы бир жаралган ат болгон, достор. Акыркы балдары. Тико тоскоолдо кайтыш болду да, тоскоолдо. Мына алды артын бир сире айлантып көрсөтөйүн. Бул Берки акам бош карап минди да буна. Ооба. Көп деле бастырбады окшойт. Көп деле бастырбай, ушу айылда эле. Кыска кыска бастырып коюп эле. Анан кийин бастырып коюп. Канча кило жемде турду бул? Курукта турду да. Жок, курукта турду бул. Жемди 11 килого чейин бердим деди го. 11 кило. Ошого чейин бердим деди. Мынакей, достор, Эшик күчтүү. Кыскача эле маалымат кылайлы. Тико урук. Тико урук. Бардык далили бар. Бою 1.55тин тегереги, жазга 4 асый. О такалаганда, Жантур, айтып коеюн, сал Турбайт. Тырма, жок, такага жакшы турат. О тырмаган сал кыскараак кыркып коет бир. Кайсылар мына жакындан көрсөтөлү. О тырмактарын карасаң, сал калтыраак кыркып коюптур аркасынчы. Жактары жакшы. А бирок мындай зыян болгон жокпу? Зыян Жакшы болбой, элеби? Жакшы эле. Такачы келбей, өзүбүздүн айылдан эле балдар такалады эле, сал көбүрөөк алып коюп тура тырмаган. Жакшы. Ака, эми мунун мындай тоготор жерин, баасын айтың. Баасын эми сатыла турган эле кылып коебуз да, Жантөрө. Өзү чоң пулга былтыр сурап келгенде хам жакшы пулдарга бербей койгон да. А ценаларын айтыштын кереги жок. 150 000 деп эле коем. Ушу жол жобосуна коюп, улагы өзүнө жараша улагы бар. Айгырына гарант. Зор. Мынакей, достор. Камтеринде ол жерде Үмбет деген жиеним бар, тага. Тико урук. Онун Тико урук билсеңер керек. Нокен районубузду тааныйт. Ошо Курукта турган. Укасы. Үкөлөр болот. Жумали чапкан Тико, достор. Күч түшсө керек. Ошо Тиконун эле өзү негизи мына ПЧМ жакшы. Алган адам күйбөйт да, бул базар цена эле болуп атат булчу. Базардан эм арзан койдуңуз. Базардан эм арзан. Просто бул акча керек да ошого. Акча керек. Караганы мүмкүнчүлүк жок. Эми тала башталат, жаз менен талаага чыгып кетебиз деген, караган адам жок. Жакшы. Биринчиси мына Тико урук болду. 150 000 сом. Мен тарткан аттардын эң арзаны десек деле болот. Мен мындан мурун бул досуңуз өзү чыгарганда 400 миңге койгон атты. Бирок жакшы пулдарга сураган эле, берген эмес эле. Ал акам ат сизге берип, Россияга кетиптир Ооба, да. Россияга кетип, бизде калды да. Жакшы. Мынакей. Бул биринчиси. Экинчиси кандай ат болот? Экинчиси дагы жакшы ат, ал улагы тамай ат. Анын линиясы кайсы? Линиясы аны Лазер деп келген магачы. Былтыр алганбыз. Азыр Лазер тартабыз анда. Достор, мынакей, бул экинчи ат. Бастыра бер. Чыкты. Буюрса, азыр бунун маалыматын алабыз мынакей. Өтө сын сыпаты келишкен ат экен, достор. Чаткаяк бар жогу ордунда экен. Болду, ушул жерге токто. Талант ака, Ооба. Анда бунун маалыматын бериң анда. Бунун маалыматы, буну деле алганмын, Жантөрө. Өзү кошуна айыл Кызыл Туудан келген ат. Кызыл Туудан. Ушу Лазердин балдары деп сатышкан магачы. Ошентип келген. Лазер. Лазер, Кайсыл ат э. экен Лазер? Лазер деген ушу мына Бекболсун палбан былтыр чаап, немеге иштеген экен, алтын курга иштеди деп. Мен эми өзү точно Лазер кандай урук, каяктан келгенин билбейм. Билбейсиз, Бирокчу. а. Анан кийин жалган жашырыктын кереги жок. Ушу Лазердин баласы деп келген да мага. А, жакшы. Сиз өзүңүз дагы буну минип, улактарга чаап жүрөсүз да? Улактарга салып чаап жүрбесек эми, өзүбүз колдон келишинче неме кылабыз да, салып көрөбүз. Кириши кандай экен? Кирип чыгышы зор. Зорбу? Жооппу А. буюрса? Жооп, 100% жооп да. Бул ат жаш баланы үйрөтөт турган ат болуп тур да өзүчү. Эми быйыл ушу балам ары бери салып чабып, кандай салсаң ошондой барат да. Бара берет тең, э? Жашы канча бунун? Жашы 3 асый. 3 асый. 4кө өтөбү же 3кө өтөбү? Ушу 3 асый деп, мына жазга 3 асый болуш керек. Эми билген адам келип көрүп алат. Тишин ачабы, тишин? Ачып көрсөтүп коюңчу. Ачат. Жоош болсо. Жаныбар жоош экен, а? Сал немеси бар, корстугу бар. Корстугу бар дең, э? Ооба. А, азыр эми сайып атыптыр го. Корстугу бар мынакей. Кичинекей кылып сайып коюптур мына. А, жакшы. Талант ака, бул бою канча чыгат бул кашканын? Бою ушу 1.55тин 60тын ортосу да. Сиз өзү кличка койдуңузбу, эмне деп койдуңуз? Лазер боюнча калдыбы же? Кличка койбодум мен. Койбодуңузбу? Беш кашка деп кое элем анда. Беш кашкасы бар экен. Мен деле атка ат кое бербейм негизи. Беш кашкандан кийин, достор, капкара эмес экен. Бурул цвети бар экен мына. Агарып агарып турат. Мына анда эмесе бул беш кашканын мына келле башы, кабагы, мойну дагы мындай узун экен өзү. Көкүрөк төшү. Буттары тазабы, ака? Буттары таза, аркаңкы сол бутунда тебеленген жери бар. Мынакей, э? Ошо Ал эски неден тебеленген болду? жери бар. Ошо улакта болгон экен. Мага чейин болгон экен. Калган жагы таза. Мынакей. Анда бастырчы. Бастырып, о мындай жерге барып ал дагы, чуркатып кой, а? Мынакей, достор. Үйүрү 100%. Үйүрү ямчы. Үйүрү ям зор. А, жакшы. Жанагы кулунду бээлерде эле жүргөн бекен? Ооба, кулунду бээлерде эле жүргөн экен. Иштеп баягындай кылбайт экен. А, жакшы. Бар жогу жакшы. Кой берчи ошол жерден. А, машалла, сызат экен, эй. Чоң чоң таштайт экен өзү дагы. Токтошу дагы жакшы экен, а? Жакшы. Колдору жакшы. А, кой бер дагы. Мынакей. Ат экен, эй. Өзү улакка жакшы үйрөткөн экен да буну. А, жакшы. Талант ака, аттын баасын айтың эми. Канчага коесуз? Аттын баасын ушу сатыла турган кылып эле же 200 миң деп атам. 200 миң сом, Улактар а? бүтүп калды. Эми улактар сезону келгенде го башка цена болот эле. А, Алла ыраазы болсун. Талант ака, мынакей. Айгыр, пайгыр баары бар. Алдаштын кереги жок. Мынакей, достор, атты көрдүңүздөр, эки ат. Биринчиси Тико болду. Тиконун деле ошо Тикого барышына бардык далили бар. Мына экинчиси мына Лазердин баласы экен. Маалыматты атасы жеткиликтүү берди окшойт. Мына экрандагы номерлерге түшүнүксүз болуп калса чаласыздар, дагы да маалыматын ала бересиздер. Аттар негизи өтө жакшы экен. Ой пикирибизди комментарийге жазып калтырабыз, достор, аттын баалары кандай чыкты? Өтө жөндүү баалар коюлду негизи. Ассалому алейкум, рахматуллаху ва баракату. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык. Туткан орозоңуздар кабыл болсун.